Алгач актер, учурда телеалпаруучу катары жалпыга таанылган Нурдөөлөт Копоев тууралуу кенен маалымат алгыңыз келсе, жакынкы мүнөттөрдү биз менен биргеликте өткөрүңүздөр. Саламатсызбы Нурдөөлөт мырза? Кандайсыз? Кечээ эле Астана шаарынан келгениңизди билем. Эгер сыр болбосо, ал жакка эмне үчүн барып келдиңиз деген суроодон баштасак маекти. Мен театрда актерлуктан тышкары, гримерлуктан тышкары профсоюз комитетинин төрагасы болуп, правком болуп иштейм 10 жылдан бери. Анан ал жакта Астанада Европа тараптан келген ошо актерлордун профсоюздук комитети уюштурган семинарга барып келдим. Ал жакта семинар бир жума 4 күн бою ошо укуктары, актерлордун эмне үчүн гонорар аса алат, алар кандай режим менен иштеш керек ошо жаатында Франциядан, Италиядан, Даниядан, АКШдан келген актерлор жана ушул профсоюздук жаатында эмгектенген инсандар келип семинар өттү, биздин укуктарды түшүндүрүп беришти. Толугу менен негизги иш сапарым ушу профсоюздук иш менен барып келдим. Учурда алпаруучулук кесипти аркалап жүрүп, актерлук кесибиңизди унутта калтырбадыңызбы? Кээде менде ошондой кооптонуу болуп кетет да, мисалы профессионал чоң режиссерлор баягы элге таанылган чоң ырчыларды, теле алып баруучуларды көп киносуна аралаштыргысы келбейт, баягы профессионал актерлор менен жана жаңы жүздөр менен иштегенди жактырышат да. Анан мен дагы баягы кээде кулагым чалып, кээде тааныштарым эле айтып калган, сени тартам тартам деп атты эле тиги режиссер, анан ал көп чыгып атпайбы тиги заманасында, анан деп баш тартып койгон учурлар болот депчи. Анан бирок эми бул теленин иши түбөлүктүү эмес да, кандайдыр бир убакыт келет дагы ал теленин иши токтойт, ал проект жабылат, долбоор жабылат дегендей, сенин ордуңду башка жаштары, сулуулары келип ээлейт дегендей, бул алып баруучулук хобби сыяктуубу. А бирок театр, кино жаатында балким калып калып аткандыр, а театр жаатында абдан жакшы. Ал жагында мисалы жакында эле биз 10 жыл мурун театрыбыз ачылган кезде койгон Акмөр спектаклин кайрадан койдук 2012-жылычы. Ал жерде мен байдын баласын ойночу элем 10 жыл мурун. Азыр эми 10 жылдан кийин ошол байдын баласынын өзүн ойноп калдым. Мен атайын 3 дана картошко, 1 сабизди сууга бышырып келдим. Дал ушул азыктарды кошуп, эң мыкты салат жасайбыз. Кутман күнүңүздөр менен, кадырлуу телекөрөрман. Таттуу маанай түрмөгү башталды. Таң эртеден түрдүү даамдуу салаттарды жасап, көрүүчүлөрдү ашканда да тосуп аласыз. Чыныгында эле мыкты ашпозчусузбу? Эми жашоо баарына үйрөтөт экен. Москвада окуп жүргөндө корош пыргыч болуп да, айтылуу театр сатирада Миронов, айтылуу Папановтор убагында иштеген ошол театрда корош пыргыч болуп, баягы студенттик кезде ошол убакта көп нерсени үйрөнүптүрмүн. Тамак жасаганды, ашканада жүргөндө, анан кийин заманага келип калып ошо ашкана буручун мага тапшырышты. Бир эле жолу чыгып көрөйүн деп түз эфирге чыгып көрсөм абдан жакшы кетти. Анан болду, сага бекиттик деп эле мага бекилип калып, ошо боюнча мени алып барып калдым да. Ар кандай окуялар болуп калат да. Мисалы эми кайсырчы экенин айтпай эле коеюн, биз баарын жасап бүтүп, анан кичине туз салалы дедик да, анан тузду таппай калып, туз жок. Тиякта эфир кетип атат, бир кезде карадым дагы, баягы кара муруч, кызыл муруч калемпирлер турат да эле, жанында ак идиште соода калып, тузубуз жок. Анан сооданы алдым да аябай сээп туруп, аралаштырып туруп жедик. Сонун болуптур деп койдук. Бүттү, ал түрмөк бүткөндөн кийин жүрөгүбүз айланып окушуп атабыз. Көрсө салатка сооданы аябай кошуп турупса, соода адамды кускузгусу аябай жаман экен да, ошентип туздун ордуна бир ирет соода да кошуп койгонбуз. Эми бул да болсо көрүүчүлөрдү ишендириш үчүн, баягы чын эле туз кошушту, туз менен даамдуу болот экен, биз жасасак дагы ушундай кошолу деген ишендирүү максатында ошентип соода да жеп көргөнбүз. Сизди абдан чоң үй бүлөнүн аттуу экениңизди билем, ушул тууралуу кеп салсаңыз. Чын чынында мен көп бир тууган, көп балалуу үй бүлөлөрдүн катарына кирем. Атам Копоев Азиз өзү уста киши болгон, тилекке каршы бул дүйнөнү өтүп кеткен. Апам жамакчы, баягы кыргыздын аялзатына тиешелүү кошокчу, тикмечи, бычмачы, ус, баардык баягы колунан көрү төгүлгөн адам Рыскан апам. Ал 17 баланы төрөптүр, бирок бирөөсү чарчап калыптыр. Биз азыр 10 кыз, 6 эркекпиз. Өткөндө бирөө сурап атпай, канча бир туугансыз дейт, 16 десем, эме баары тирүүбү дейт. Анан эме кечирип койчу, тирүүбү деп алып, эми баары барбы дейт да. Өзү таң калып кетип, сурап алып ыңгайсыз болуп калды да. Анан ооба, бул эштек эмес дедим.
атамдын агасы согушка кетип келбей калса, жеңесин алып берип коюптур. Ал киши 3 бала менен келип, атаман 4 бала кошулуп, 7 бала болгондо ажырашып кетишиптир. Ал киши 30'тан өткөн экен жеңеси, атам болгон 14 жашта экен. Аны салтты карабайсыңар, балдарын баксын деп алып берип коёт экен, анан гермур айтышып, казынай кагышканда атамды көтөрүп чыгыптыр, үстүнө отуруп алчыкен ал кишичи. Анан жашоолор жүрбөй ажырашып кетиптир. Ошол 7 баланын 4-ө биздики. Апам 16'ны төрөгөн, ошондо 20 болуп атпайбызбы? Анан 21 тууганын баарыбыз катышабыз. Бул абдан жакшы нерсе да, мисалы кыргызда 4-5 баладан өйдө балалы болсо, бул сөзсүз кайрымдуу келет. Кийин баягы балдарын сыйлап турса, бул жакшы нерсе да. Анткени муну өзүм турмушуман көрүп калдым. Мен азыр баары эле билет, орус кемпир менен турам да 10 жылдан беричи. Багыш турмушка да чыккан эмес, балдары да жок, анан кээде кор болуп атканын көрүп, анан баягы мен баласындай жардам берип, анан ошондо кыргыздарга баа берип коём да, биз туура кылат экенбиз, көп балалуу болсок, албетте кайрымдуу келет дагы. Кийин алардын сыйын, урматын көрүш, бул эмне деген рахат. Бала чагыңыз нарында өткөн экен. Негизи эле балалык дегенде кандай көз ирмемдер дароо келет эсиңизге? Мен ушу үйдө баягы 16 баланын 13-сү болуп баягы кичирөөктөрүнө кирип калам да, анан сыртта малга, короодо оокатка тың болгондуктан чоңойгончо Бишкекти көрсөтүшкөн эмес да. Кышында айтышат, ой жайында барасың деп. Жай келгенде айтты, ой аяк ысык, сен күйүп каласың, кышында бар деп коет. Кышкы каникул келгенде, ай койду ким жайлайт, отунду ким даярдайт. Ошентип бир 6 жашымда бир ипподромго баягы бир кароосун ака келиптирбиз. Андан кийин келген эмесмин да, анан мен үчүн Бишкек, Фрунзе шаары абдан бир жомок болчу да. Айылдан чыккан бала Шевкин атындагы Москвадагы окуу жайына кантип окуп калды экен? Мен ошо малжанга тың болгондуктан атам айтып берчү, мен сага колхоздун 200 коюн алып берем, кой багасың. Анан мен сага барып турам, кымыз тиги айран сүтүн кенем болот, бул жакшы жашоо. Мен бир ушунча алам туруп, бирөө койчу болбойт деген эмне деген ушумдук, уят деп. Ошентип берчү, мен ыйлачум, мен кой бакпайм депчи, мен шаарга барам депчи. Анан ой шаарга барсаң эмне кыласың, аякта ачка десе, ой шаарда көчөдөн, фонтандан суу ичип, көчөдөн алма үсүп жеп жанбагам десем, ой шаарда деген көчөдө өспөйт алма деп урушуп берчү. Анан кудай жалгап эстер тарады, колхоз жоюлду, колхоздун койлорун эл таратып алды. Анан ошо менен койчу болбой калдым да. Анан Нурила деген эң улуу эжем, өзү мугалим болсо дагы чыгармачылыкты жакшы көрүп, чоң чоң эл артисттери, эмгек сиңирген артисттер менен катышчуда. Нарынга кайсы театр барса эле тосуп алып, коноктоп, сыйын көрсөтүп, анан жакшы болчу. Анан ошол эжем эле мени баягы кулагыма куя берчү да, сен актерлукту танда, мен жардам берем деп. Анан 96-жылы мектепти бүтүп Бишкекке келип калдык. Анан дароо эле республикабыздын эл артисти Дүйшөн Байдөбөтов ага калып келди. Анан баягы айтып жүргөн иним ушул, көрүңүзчү десе, тиги киши карап мынтип, жакшы болот деп койду. Сүйүнүп окуп өткөндөй сүйүндүм. Анан эртесинен баштап эле консультацияга келе баштадык. Келсек Сайыра Күмүшалиева, Гүлшара Дулатова, Советбек Жумадылов өңдү, мен деген артисттер ошол жерде жүрүшөт. Биз менен биз учурашабыз, саламасызбы деп аябай бир башкача бир дүйнөгө келгенде болгом да. Ошол кишилердин колунан бир жыл сабак алдым. Москвага окууга набор болуп атыптыр. Москвадан 5 профессор келет экен деп анан тандап калды. Анан эмнеси болсо да тапшырып көрөйүн деп тапшырдым. Кирсем эле 5 профессор отурат. О, как такие белые зубы, ну десе эле мен огошуп кетер, ырсаңдап эле күлө баштадым. Деп эле анан сүйлөштүк, анан бир сыйра чеберчилигин текшерди, анан чыгып баратып эле увидимся там деп койду. Ошентип Москвага өтүп калдым. Этно акын Татаулан сиз менен курсташ экенин да билем. Татауланды ошо Москвага окуп жүргөндө эң биринчи көргөндө коркком да. Чачы кырылган, шалбыраган, баягы стиль модный кийимдер кийип алат, джинсы, ачки тагынып, анан орусча кыргызчаны аралаштырып сүйлөгөн бала да. Анан карап туруп эле кудайга жалындым, о кудай, ушул бала өтпөй эле калса экен, болду болбоду, ушу бандит мени ууратат болуш керек дедим. Анан десем эле өтүп кетти ошо балачы, анан өлө маанайым түшүп эле отуруп калдым. Анан кийин Москвага барат, анан поездка түшкөндө эле баягы жакындан таанышып сүйлөшсөк, жок мен күткөндөн эмес, жакшы бала экен, аябай жаңы окууну бүткөн, аябай жан дүйнөсү менен баардык нерсени жан дүйнөсү менен жасаган. Анан кийин Москвага барып калдык эми баягы
Москва баарына үйрөтөт. Көз жашка да ишенбейт деп коет анан баарыбызды ошо 5 жылдын ичинде суукка да тоңдурду, ысыкка да күйгүздү, ачка да кылды. Улан экөөбүз бир жылдай бир комнатада жашап калдык. Ошол убакта эле ыр жазчу да. Анан түнү менен уктабай ырларды жазып отурчу. Анан эртең менен сабакка барсак үлгүрөп отурчу да ырларын окуп берчү. Учурда мамилеңиздер кандай? Катышып турасыздарбы? Азыр катышып турабыз, абдан жакшы. Бизде баягы Москвадан бүткөн курсташтар чогулуп, студенттик кезди эстеп турабыз. Ошондо сөзсүз Жеңишбек Жумакадыр, Азиз Мурадилаев, ошо Тата Улан жана баардык бияктагы курсташтар чогулуп, студенттик кезди эстеп турабыз да. Негизи эле азыр студенттик күндөр деп калдык. Студенттик күндөр күлкү, достук, сүйүү менен айкалышат эмеспи? Сизде дагы ошол кезде бир чоң алгачкы сүйүү болгондор. Ооба, биз тиги окуп жүргөндө бир Ильяна деген якутка кызды жакшы көрчүмүн. Бизде баягы якуттар, чубаштар менен чоң окуп калдык да. Анан алар да бизге окшош болуп жакын болчубуз анан. Бир кызык ошо Тата Улан менен байланыш кызыкты айтып берейин. Ошо Ильяна менин комнатама келет, анан сүйлөшүп отуруп эле мен эшикке чыгып кетсем, тиги Улан айтыптыр да: Ильяна, бизде деген салт бар, чеснокту, могу сарымсакты жеш керек дептир да. Кандайча муну жегенге болбойт да, сасыйт десе. Жок, могуну түгөтсөң аябай биздин салтты ушу коркутуптур да, жешиң керек деп жанан. Бакыш, мен чыгып кетсем бир баш сарымсакты жедиртип салыптыр. Тии кыздын жүрөгү айланып деп эмне болду десем, Улан айтты ушундай жеш керек деп дейт. Эй, бул алдап коюптур, жебе дедим. Ошо Ильяна менен мамилебиз жакшы болчу. Анан дос катары көбүнчө спектакльдерге көп барчубуз, чогуу барчубуз. Эми өтө деле баягы сүйүү деп эмес, эми достук мамиледе болуш керек да. Анан азыр эң өкүнүчтүүсү баягы интернет аркылуу таба албай атабыз бири бирибизди. Тапсак сүйлөшүп, бири бирибизге конокко келишет болушубуз керек. Сүйүү демекчи, азыр Ак Боз Атчан 30 жаштан ашып калдыңыз. Деги эле ушул убакка чейин сизди багынта алган сулуу чыкпадыбы? Кээде биз чыгармачылык, карьера деп жүрө бериптирбиз да. Мен өзүмдүн 30 жылдык жашымды кылчайып артка карасам чыгармачылыкта көп ийгиликтерге жетишиптирмин, а бирок жеке жашоомду унутуп баратыптырмын да. Анан апам да айтат: ай, ак жолугум саргарып баратат, негир болсо деле алып келчи, жиркенбейм, орус болсо деле алып келчи, жаң сабатып түшүндүрөм деп тамаша кылып калат. Анан менден башкасынын баары үйлүү жайлуу болгон. Анан быйыл жайга деп турабыз, чоң жакшы тилектерди коюп буйруса жайында мен деле үй бүлө күтүп, чай ичип, үй бүлөлүк катыштар менен катташып ошондой куракка келдим болуш керек. Мен да сыр кылып жашырып турган дейм, бирок эми өтө сыр кылгандай деле, ал өтө сырдуу деле нерсе эмес. Болгону чыгармачылыктагы өзүмдүн чөйрөм, чогуу актердук кесипти түшүнгөн, баягы бизге ошо түшүнгөн жар керек да. Эң башкысы баягы үйлөнөрүн үйлөнүп алып анан жумушуңду түшүнбөй бир күнү чалдын ролун, бир күнү кемпирдин ролун ойносоң ай болдучу деп жактырбай турса, бул 10 жылдык курган карьераң өлдү да. Ошон үчүн өзүмдү түшүнгөн жакшы кыз. Айымдарда кайсы сапатты баалайсыз өзгөчө? Тиги ата көргөн окчонот, эне көргөн томбучат дейт. Колуна ийне тийсе саймасая билген, кыргыздын салтын билген, ашканада өз ордун таптай билген ушундай кыздар жагат да. Анан кээде көчөдө көрүп зээним кейит чылым кармап турган, кээде баягы мен интернетке кирип кесиптештер менен бири бирибизге баягы маалымат алышканга киргенге аргасыз болуп калам. Ошондо кичинекей жаңы мектепти бүтөйүн деп аткан кыздар: приветик деп, как делишки деп кат жазса аябай жаман болом да. Анан мен кээде жазбай коем: сен карындаш мындай кичүү экенсиң депчи. Мындай ушундай тарбияны аз алып аткан кыздар жолугуп калса абдан кейим да. Бул жашоодо дагы эмне сизди кейитет? Жашообуз кээде чайпалса төгүлбөсө, тартылса үзүлбөсө жакшы экен да. Бир баягы бир сызык да кетпейт экен. Ошон үчүн кээде өкүнгөн нерселер көп болуп калат. Ошол эле чыгармачылык дүйнөдө кээде ар кандай бут тосуулар болуп калат, ошолор өкүндүрүп калат. Кээде акчалуулар өйдө чыгып, продюсерлер, күчтүүлөр өйдө чыгат да, профессионалдар тээ көмүскөдө, тетиги жер төлөдө калып калгандар абдан кейиш
кейиштүү нерсе да мен үчүн. Сиздин бирден бир өзгөчөлүгүңүз бул ачык түстөгү кийимдерге басым жасаганыңыз да. Эмнеден улам ушундай болуп калган? Мен мурун кара кийимдерди көп кийчүмүн. Кара ба, күңүрт кийимдерди, анан кесиптештерим, чогуш дегендер көп айтат. Сен өзүң индустардай болуп кара болсоң, анан кара кийинсең, макул сен арык көрүнөт экенсиң, ай бирок сенин өң түсүңдү жаап салып атат. Анын көрө ачык кийимдерди кийчи деп, анан анын үстүнө баягы экранга барып калганда дагы талаптар ошондой болду. Эртең менен баягы ачык түстө кийимдерди кийгиле деп, анан кийип көрсөм жагып калды, баягы өзүңдү толмоч көрсөткөнү менен өңүңдү ачат экен. Ушул түстөр кээде жашооңо жакшы көрк берип тургандай, ошон үчүн анын үстүнө ансыз деле жашообуз күңүрт, кээде кызыксыз болуп калат. Анан жок дегенде элдин маанайын көтөрүп, өзүң да маанайын көтөрүңкү болуш үчүн ачык түстөрдү кийгенге аракет кылам. Нурдөлөт мырза, чоң рахмат убакыт таап бизге келип бергениңизге. Кызыктуу маегиңиз үчүн дагы өзгөчө рахмат айталы. Аман болуңуз, бар болуңуз. Рахмат сиздерге дагы ушундай чыгармачылык адамдар гест аркылуу элге жеткирип бар болуңуздар. Ийгилик каалайм сиздерге. Чоң рахмат.